Биз жанагы жогорукуда айткандан мени дагы улантып кетелик. Биз кадрын түзүлүшүндө айттык, техниканын колдонушун жөнүндө айттык. Эми азыркы эң бир кинонун абдан татаал дагы бир ошол компоненти деп коет, дагы бир ошого кошумчалай турган бир техникалык жактан бул эң негизгиси үн, үндү жазуу болуп саналат да. Үндү жазганда абдан буга кылдаттык менен мамиле кылбаса, бул жерде негизи бизде мурдатан бери келаткан переозвучка деп коет, кийин кайрадан кайталап эмнети болсо керек, бирок бул абдан азыркы мынау заманда кино чыгармачылыгында кайрадан баарын переозвучка кылыш өтө кыйыныраак болуп калат, ал кымбатыраак болот и баардык жагынан кыйынчылык туудурат да. Ошондуктан үндү абдан кылдаттык менен таза жазыш керек да. Үн жазууда кандай болот? Мисалы үчүн бул кадрда биз аны көрсөткөн. Эки адам сүйлөшүп атса, эки адам сүйлөшкөнүн тартсак, мындай кадр тартып атсак, мисалы үчүн бул жерде синхрон деген жазуу, бул жерде микрофон менен журавль же болбосо кандайдыр бир техникалык куралдар бар, ошо менен кадрга көрүнбөй үстүнөн да турат, мындай микрофон илинип турушу мүмкүн, мындай удочка менен бул жерде адамдар турат, жазышы мүмкүн. Ошон үчүн бул микрофон көрүнбөш керек, бирок ушул экөөнүн сүйлөшүп аткан таза жасалыш керек да. А негизги синхронный кадр деген көбүнчө мунугу адамдын сөзү, себеби биз карап турбайбы, мунун сүйлөгөн сөзү менен оозунун кыймылдаганы менен муну сөз туура келиш керек да. Ошон үчүн муну синхронный запись деп коет. Мунун обязательно муну сөз жок, синхрондуу түрдө жазып алышыбыз керек да. Ошон үчүн үндү абдан таза жазыш керек. Себеби кийин монтаж кылганда бул жерде үндү жазардын алдында биз айткан жана хлопушка деп атпайбызбы, мындай тактайчада номер кадр, аты фильмдин, анан мондай нерсе менен үндү жазардын алдында кадр мынча, кадр эки деп туруп камеранын астынан мындай хлопок жасаш керек да. Ошо хлопоктун негизинде кийин ошол үн кайсы жерден табат, анан стоп дегенде ошол кусок таап алгандай кылып туруп абдан так и таза жазыш керек. Анан кийин бул жерде экинчи адамдын сөзүн болсо ушул эле кадр жазып алса болот, кийин переозвучка болот. Себеби бул ары карап турбайбы, мына анын оозунун кыймылдаганын көрбөйбүз дагы, негизинен мынобу акцент мынобу адамда болуш керек да. Ушуну таза жазып таза эметип алыш керек, же болбосо микрофон ар кандай положение болот, бирок негизгиси үндү так сценарий боюнча репликалардын баарын таптак жазып таза жазып алыш керек да. Монтаждаганда кийин мына хлопушка менен издеп келип туруп стоп келебиз дагы, экөөнүн мынгу тартып алган кадр менен бул экөөнүн совмещение деп коет, экөөнүн бири бирин ылайыктап туруп кийин жабыштырыш керек болот да. Анан башка дагы бул жерде өзүнүн мынгу кинодо болуп аткан үндөрдү жазгандан кийин көбүнчө кадрга түшүп сүйлөп аткан адамды көбүрөөк жазыш керек да. Таза так жазууга аракет кылыш керек да. Кадрда ары карап турган кишини, же болбосо кадрдын тышындагы кишилерди аларды кийин переозвучкада дагы озвучить этип кийин жазып койсо болот. Бирок негизи кинонун технологиясы боюнча баарын черновой запись деп коет, бул экөөнүдөгү сүйлөгөнүн баарын тең так так жазып алыш керек. Ал биздин жанагы үн жазуучу операторубуз, режиссерубуз ушунун баарын тактап жазып номерлеп баарын тегиздеп туруш керек да. Анан кийин бул эмне үчүн керек дебейсизби, булардын баары таза жазуу. Мен айтып кеткендей, сүйлөп аткан адамдын оозу менен үн туура келиш керек. Эгерде мисалы үчүн ушул эле кадрда, бул эми шаардык бөлмө деп коелучу, бул жерде мындай бир эмелер турат, бул жерде айнеги болсо, шаардын сыртында машиненин дагы жүрүп атканын келтириш керек, атмосфера деп коет кинодо, атмосфера бергенде үндүн атмосферасы ошол комнатанын ичинде болуп аткан бүт дыбыштардын баарын келтириш керек да. Бул эми азыркы черновой записьин аны биз көрө албайбыз, кийин кинону чогултканда монтаж деп коет, кинону чогултканда кийин тургузганда ушул бүт дыбыштардын баары бизге керек болот да. Ушул дыбыштардын негизинде кинодо жана сиз карап отурбайсызбы, азыркы замандагы үйлөрбү, илгерки замандагы үйлөрбү, ошонун жалаң эле кадры дагы эмес, кадрдын тышындагы да үйлөр, ошол жерде мисалы үчүн чымчыктардын сайраганы, эртең мененки кадрды көрсөтсөк, же болбосо жылкылардын кишенегени, балдардын чуулдаганы, ар кандай эмелерди кийин переозвучка деп коет. Мисалы үчүн кинонун баарын биз чогултабыз монтаждап туруп, монтаждан кийин черновой монтаж деп коет, мынгу тартып алган кадрлардын баарын тизмектеп
эпизоду менен, сценасы менен, биринчи сценасы менен кадрды сценага алып келип, сценаны эпизодко чогултуп, анан барып туруп, толук фильмди чогултабыз да. Фильмди чогулткандан кийин черновой записине карап, кандайдыр бир жетишпегендиктер болсо, же болбосо актёрлор начарлап сүйлөп койсо, анан кийин өткөн кинонун технологиясы боюнча сиздерге айтып кеткем, анда ошону тактап, переозвучка деп коет да. Переозвучка болгондо ошону кээ бир актёрлор дубляж жасайт. Мисалы үчүн ошо негизги каармандын үнү бизге мисалы үчүн кандайдыр бир жеткиликтүү болбосо, ошол биздин кубумузга толбосо, анда ошого жараша режиссер дубляжда дейт, режиссер өзү дагы актёрлорду тандап, кийин переозвучкага алып келип туруп, башка тонированный зал деп коет да. Бул эми баягы съемка, черновой запись, черновой монтаж, анан кийин тон залда ошол актёрлорду озвучить тон зал деп жазып коеюнчу. Тон залда дубляж. А зал перезаписи деп коет. Зал перезаписине биринчи тон залда жанагы актёрлорду биз жасап алабыз. Эгерде таза кылып туруп, ошол жерде ал жерде ушунчалык акустика эч кандай шум болбойт, таза жасалат. Анан кийин ошону кийин бирге дубляж жасап аткан актёрго картинканы коюп беребиз. Картинканы карап туруп, ошонун сөздөрүн репликасын сүйлөп, озвучка жасайт. Кийин ошону алып келип туруп бери коебуз дагы. И бул тон залда ошол сүйлөгөн сөздөрүн жанагы драматургияда ойноп аткан актёрлорун таза жасап алгандан кийин, экинчи андан кийинки тартиби боюнча зал перезаписиге барат. Зал перезаписини мен айтып аткан, мисалы үчүн жайлоону көрсөтүп атсак, боз үйдүн ичинде жанагы негизги сүйлөп аткан адамдардын сөзүн дубляж менен тазалап баарын коюп алгандан кийин зал перезаписте ошонун атмосферасын создаш керек да. Атмосфера деген ошол жердеги айлана чөйрөдө кандай үндөр болуп атса, ошонун баардыгы тең. Бул кадрды биз турмуштагыдай көзүбүз көрүп атканда, өзүбүз көнүп калганда кабыл алыш үчүн биз ошондой атмосфераны көрүүчүгө алып келип беришибиз керек да. Ал боюнча ал жасалма болуп калат да. Ошондуктан бул абдан өтө татаал и кылдат жумуш да. Зал перезаписинде. Зал перезаписинде болсо мурда совет заманында болсо, ал жерде атайын немелер озвучка деп койчу. Ошол жерде ар кандай үндөрдү жасаган, жанагындай аттын чаап келаткан, сууну кечип калаткан жасаган шумовиктер бар болчу да. Азыр эми андай адамдар аз калды. Азыр библиотека шумов деп туруп эле кайдадыр общий бир нерсени алып алып бир нерсени коюп кетип атышпайбы. Бирок негизинен бул технологиясы боюнча мунун баарын тең мындай адамдар да болуш керек. Озвучкада жанагы шумовиктер, ар кандай бул кино деген көрдүңүзбү, кандай татаал технология менен жасалат да. Ал шумовиктерде өзүнчө бир таланттуу адамдар болот. Себеби ар бир үндү ошол жаратышты алып жасаш ар биринин колунан келе бербейт. Азыр шубага чейин кыйналып атабыз шумовиктер жок. Бирок бул дагы абдан киного керек адамдар болот да. Ошо менен киону перезапись кылгандан кийин, мисалы үчүн өзүнүн тон залдан биринчи черновойун тургузуп алдык. Экинчиден тон залдан жанагы таза жасалбаган үндөрдү оңдоп алдык. Анан зал перезаписинин толугу менен ошол кадрда болуп аткан үндөрдүн баарын келтиребиз. Шаардык квартира болсо саатын тыкылдап атканын или кандайдыр бир там идиш жаатын кылдырап атканын, ар жак кухняда же болбосо бир кандай музыканы ойноп атканын келтирүүчүн баардыгы тең ошол зал перезаписте биздин турмушубузда, биздин өзүбүздүн көнгөн шартыбызда кылып туруп, баардык үндүн шарттарын келтириш керек да. Бул зал перезаписте келтирилет. Анан кийин булардын баарын бүткөндөн кийин барып туруп, анан кийин контрольный копия деп ошон менен кино толугу менен технология жагына чыгат. Бул жерден кечирип коесуздар, запись кылгандан монтаж жөнүндө айта кетейин. Монтаж деген бул мисалы үчүн биз черновой материалды тартып алдыкпы, бир канча кадрдан, мен айтып кетпедим, 1 саат 20 мүнөттүк фильмде 900 000 чейин кадр болуп кетет да. Ошо кадрларды чогултуу маселеси турат. Бул жерде режиссерго жардамчы болуп туруп монтажер, Америкада режиссер монтажер деп коет, бизде болсо монтажер. Монтажер менен режиссер баягы тартылган материалдардын баарын тең карап чыгышат. Себеби бир эле дубль менен тартылбайт, ошол жерде 4-5 жолу кайталанышы мүмкүн. Ошон үчүн эң жакшы
актерлордун эң жакшы ойногон, эң жакшы ошол окуяга өзүнүн ошол эмоция жактан, психология жактан келтирген пландарды тандап алат. Тандоо процесси жүрөт да. Мурда мисалы үчүн муну кинопленкага тартып алып, бир канча коробкаларды алып, анан кесип кадр менен дубль менен жасашат. Азыр болсо компьютерге киргизет дагы ушул бүт жана тартылган материалдар толугу менен кирет компьютерге. Компьютерден отуруп алып туруп ассистент режиссер менен отуруп алып туруп кодировка деп коет да. Бул азыркы сценарий боюнча мисалы үчүн биздин кинопленкада футажный номер деп коет. Футаж менен карашат. Футаж деген ошол жана перфорациянын чекесинде ар бир метраждан кийин кандайдыр нумерация менен кетчи да. Азыр болсо файл менен кетет. Сценарийлердечи ошо файлдар номерлери өзгөрүп турат. Ар бир кадр токтоп кайра жүргөндө файл өзгөрүп турат да. Ошо файлдар менен кодировка жүрөт. Баарынын кодировкасы менен бир сери жазып алат. Кодировка жасап аткан жалаң номер эмес, ошо кадрда болуп аткан окуяны жазып туруш керек. Кайсы актер, кайсы немеде, кайсы объектте, үйдөбү, сырттабы, тоодобу, ошонун баарын жазып, ичинде кандай кыймыл аракет жүрүп атат, ошонун баарын ар бир файлдын түшүнө жазып чыгат да. Жазып чыккандан кийин анан режиссер менен отуруп алып тандашат. Кайсы эң ошонун ичинен керектүү фильмге жарай турган пландарын калтырат, калгандары болсо көмүскө да туруп турат азырынча. Анан фильмди чогултат, ошол биринчи тандап алып туруп, баарын бир сыйра тандап чыккандан кийин анан накап жанагы чыгармачылык процесс монтаж башталат да. Монтаж деген бул кадрды жалаң эле биринин артынан бирин чогултуп койбойт. Ошол кадрда сценада болуп аткан окуяга жараша ошого динамика бериш керек, ритм бериш керек, ошону күчөтүш керек же азайтыш керек кыймылын. Ошол жерде болуп аткан окуяны ар кандай драматургия жагынан режиссер өзү отуруп алып туруп бул жерди ойлонот да, кандай кылып берсем ушул сценаны депчи, кайсы жерин алып салсам, кайсы жерин кошсом, кайсы жеринен күчөтсөм, кайсы жерин азайтсам деген ойлор келет да. Монтажда бул монтаж абдан чыгармачылык көп убакыт алган, эң жооптуу фильмдин эң жарала турган моменти, убактысы ушул монтаж. Монтажда кино чогулуп ошого мисалы үчүн жазуучу бир чыгарманы чыгарарда бир канча черновиктер жазып алса, мисалы үчүн кагазга, мисалы үчүн бир томдук бир 200 барактуу повесть чыгарам десе 600-700 барак жазса, ошонун ичинен 200 баракка топтош керек. Негизги ошол чыгарманын оюн чыгара турган, чыгарманын оюн бере турган эпизодторду тандап алып туруп, анан кийин жазуучу мисалы үчүн кагазга компоновка жазса, кинорежиссер болсо мунун кагазы муну кадр 900 кадр болсо ошондон эми мындай кыскача айтсак 300 кадр тандап алсын. Ошо көрүңүзчү кандай жумуш жасаш керек. 9000 кадрдан 1200 кадр тандаш керек. 9000 кадрды тазалап отуруп туруп 1200 кадрды таап алыш бул абдан чоң жумуш. Аны таап коюп алгандан башка мен айтып кетпедимби, аны тургузуу керек. Тургузганда ошол сценаны, ар бир сценаны бир сценага чогултуп бир эпизод жаратыш керек. Эпизоддон барып турган бир канча эпизоддон бир кино жаралыш керек да. Ошол ар бир сценаны жаратууда, ар бир сценаны карап отуруп, ошол жердеги оюнду күчөтүп, азайтып, ошол жерге ошол драматургиянын шартына келтирип, ошонун актерун караганын же ойлонгонун баарын тең талдап отуруп туруп, бул уже бир чыгарманы тургузат да, кино чыгарманы жаратат. Бул абдан, мен жана айтып кеттим го, татаал и өтө жооптуу. Анан кийин ушул жерде режиссердун канчалык деңгээлде экенин ушул монтаж жасаганын көрүп койсо болот да. Себеби монтажда анык режиссердун чыгармачылдыгы, анык режиссердун канчалык деңгээлде экенин көрө алабыз. Себеби ошол монтаж менен кино жаралат. Монтаж аркылуу биз кийин чоң экранда көрө алабыз, ошону көрүүчүлөргө тартуулайт. Монтаждын өзүнүн ошол жүрүп аткан процесси өтө татаал, өтө кыйын деп дедимби. Бул жерде жана жазуучу мен компанияга айтып кеткендей, режиссер кадр менен кинону чогултуп, кинону кандайдыр бир багытка жүргүзөт да. Багытка жүргүзүү деген жана драматургияны алганда айтып атпайбызбы, идея анан цель деп. Ошол биздин кинодогу каарман алган, режиссер тандап алган каарман ошонун бүт кулук мүнөзүн көрсөтүш керек, ошонун кандай өзгөрүүлөрдү жүрүшүн көрсөтүш керек. Конфликтин ситуацияда карама каршылык болот. Кинодо драматургиянын өзүнүн негизи боюнча карама каршылык болбосо драматургияда алдыга жылбайт. Ошол бир адам түп түз эле чыгып кетип калса, ал эч кимге кызыгы жок болуп калат. Турмуштагыдай ар бир жасаган кадамыңда, ар бир сүйлөгөнүңдө
жооп беришин керек. Ар бир адамдын да бирөөлөр менен тоскоолдук кылыш керек, келишпестик болот. Ошонун баарын тең монтаж убактысында режиссер ошону анализдеп, тактап, чогулта баштайт да. Ошол сценаны кандай болуп калышы мүмкүн? Ушул жерде ушул туура болуп калабы, ойго туура келеби же келбейби? Ушул жерде кандайдыр жетишпегендик болсо, значит, ар жактан дагы алып кандай пландарды кошуп өзгөртүш керек да. Себеби режиссер өзүнүн ойлогон оюн ишке ашырыш керек да. Алдына койгон максатын ошол негизги каармандан кандай ойду берем деген ошонун баарын ишке ашырыш үчүн ушул монтаж убактысында монтаж менен ушуну келтирип топтоп жана биз айтып аткан жалпы орто толук пландарды алмаштыруу орду менен бир кандайдыр бир эмени түзөт да ошо сценадагы окуяны күчөтөбү же акырындатабы ошону өзү ойлонуп туруп ошол пландардын орун алмаштыруусу менен иштейт да. Ошо менен кандайдыр бир сценанын чыгармасы жаралат, анан ошентип экинчи сценага өтөт, үчүнчү сценага өтөт, төртүнчү сценага өтөт. Бир канча сценадан барып туруп эпизод чогултат. Эпизод деген толук бир окуя. Мисалы үчүн жайлоодо деп коелук, болуп аткан ошол жерде кандай бир окуя, чоң окуя болсо ошол бир эпизод болот. Шаарда бир эпизод болот, же болбосо дагы бир жерде ошону кошуп туруп анан фильмдин өзүнүн конструкциясы жаралат.